саламатсыңарбы балдар 10 класстар үшін физика предметі бойынша кийинки телесабағымызды баштайбыз балдар біз силер бүгін бүгүнкү сабақта сабакта көп нәрселермен танышабыз, андықтан әр біріңер бириңер калем даярдап экранға жакыныраак отырғыла. келгиле анда даяр болсаңдар, сабағымызды баштайлы Алғаш өтілген тема бойынша қайталап алалы Біз мурунку сабақта бұларға тоқталғанбыз. ири сызыктуу кыймыл бурчтук ылдамдык жана сызыктуу ылдамдыктарга токтолгонбуз демек бұл жогоруда биз сөз кылган кыймылдардын түрлөрү эмнеге көз каранды экендиги туурасында жана алар бири биринен эмнелер менен айырмалардыгы туурасында ошон менен бирдикте булардын турмуштагы мааниси менен жакшылап түшүнгөнбүз тактап айтканда траекториясы ийри сызык болгон болсо кыймыл бул ийри сызыктуу кыймыл деп аталат Уақыт бирдиги ичинде нерсенин бурулуу бурчуна бар чоңдук бул бурчтук деп аталат деп тааныганбыз жана ошону менен бирдикте чекиттин айлана боюнча жылғанда ылдамдыгы сызыктуу ылдамдык деп аталат деп билгенбиз балдар Бұл жогорудагы анықтамаларды бардығы, біздің күнүмдүк жашоодо көп эле жерде кезіктіріп жүрген біз. бар болгону біз бұл сабақта өткөнкү сауақта, мына ошол кыймыл аракеттерибиздин физикалық маанисин оқып үйренген анда эмесе балдар өткен теманы кайталап алған соң жаңы ұсты баштайлы даяр болсоңор анда баштадык бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы борборго умтулуучу ылдамдануу жана күч демек балдар бүгүнкү биз сабагыбыздын жүрүшүндө борборго умтулуучу ылдамдануу деп эмнени айтабыз жана ага аракет эткен күч кандай физикалык чоңдуктар менен белгиленет жана алардын эсептөөчү формулалары менен таанышабыз балдар айлана боюнча кыймыл ийри сызықты бір калыпта кыймылга мисал боло айлана бойынша қымыл учурунда ылдамдыктын бағыты менен айлананын райдусының ортасындағы бұрч, тик бұрч болору мұрда айтылды Аға мисал мисалы жипке байланып айландырылып жатқан нерсен елестетсек, анда уақыттың қаалағандай моментинде нерсенин ылдамдыгынын бағыты жип менен 90 градустук бурчту түзөт да нерсенин айланада кармап туруучу жиптин керилүү күчү ошол жипти бойлото айлананын борбору көздөй багытталган болот ага мисал бул айланада айланып жаткан нерсени карасак болот балдар демек эгерде нерсе борборго багытталган күч таасир этсе анда балдар биз жетинчи класта қаралған ньютондун экинчи закону боюнча ал күч ошол эле багытта биздин учурда айлананын борбору көздөй бағытталған ылдамдануу пайда болот деп билгенбиз биз балдар жетинчи классыбызда ньютондун экинчи законунун формуласына қарап көрөлү анда F, барабар м көбөйтүлгөн A экендигин билебиз тактап айтканда сырттан аракет эткен күч нерсенин массасы жана нерсенин ылдамдануусунун көбөйткөн көбөйтүндүсүнө барабар экендигин біз жетинчи классыбызда эле таанышканбыз Бұл формула ньютондун экинчи законунун математикалык түрдө туюндурулушу болып эсептелинет радиус боюнча айлананын борборун көздөй багытталган ылдамдануу борборго умтулуучу ылдамдануу деп аталат ага мисал бул сүрөттөрдү карасак болот балдар кадимки биз ойногон парктардагы ойын, ойындар аттракциондор алардын баардыгынын радиустары боюнча айланып борборду көздөй багытталган ылдамдану менен жүргөндүгүн байкайбыз балдар демек бұл нерселердин бардығы эмне экен балдар борборго умтулуучу ылдамданууга мисал бола алат экен балдар эми ошол борборго умтулуучу ылдамдануунун формуласын чыгаралы айлана боюнча кыймыл татаал кыймыл экендигин эске тутушубуз зарыл биринчиден борборго умтулуучу күчтүн таасири астында нерсе айлананын борбору көздөй жылат экинчиден Екі, ошол эле мезгилде инерция боюнча нерсе айланага жүргүзүлгөн жаныма сызык боюнча жылып айлананын борборунан алыстайт мынакей балдар мында т барабар н бир бөлүнгөн н деген форманы биз тааныйбыз бул термелүү мезгилинин формуласы кандайдыр бир нерсе белгилүү өлчөмдө аралыкка жылгандыгы Алиме, бұл формуладан n-ді таба тұрған ән баравар бір тү мұнда, тү 1 t болып қаларды гөне білеміз. Мұнда t 1 секунд ішінде n 5-ке деп айтпаймыз ба? Демек, бұл бұны біз мында түсінеміз, балалар. 1 секунд ішінде айланып жатқан нәрсе 5 жол айналу жазады дегенді түсіндіреді. Анда біз жазабыз, t 1 секунд, n 5 деп жазабыз. Бұл Ә, мындан в барабар фи бөлүнгөн т көбөйтүлгөн р деген формула келип чыгат биз муну нерсенин айлана боюнча кыймылы деген ә, темадан бул формулаларды таанышканбыз анда анда фи барабар пиге ал эми пи бул жүз сексен градуска барабар дейт ал эми т убакыт берилген убакыт термелүү мезгилине бар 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 барабар болгондо термелүү мезгилине барабар болгондо в барабар 2 пи бөлінген т көбөйтүлгөн R. R бұл нерсенин радиусу амиго барабар 2 пи бөлінген т формуласын колдонуп биз в барабар амиго көбөйтүлгөн R деген формуланы ала алабыз анда а бул борборго умтулуучу ылдамдануу деп аталат барабар в квадрат бөлүнгөн R деген формула келип чыгат дагы бұл бул жерден а борборго умтулуучу ылдамдануу барабар амиго квадрат r деген формуланы алабыз анда бул эки формуланын жыйынтыктап биз а барабар тактап айтканда борборго умтулуучу ылдамдануу барабар төрт пи квадрат көбөйтүлгөн р бөлүнгөн т квадрат деген формула келип чыгат экен балдар эми буларды бул мисалда да карап көрөлү ф барабар м көбөйтүлгөн а тактап айтканда бул эмне ньютондун экинчи закону ф борборго умтулуучу күч м умтулуп жаткан күчтүн массасы нерсенин массасы а борборго умтулуучу ылдамдануу анда а борборго умтулуучу ылдамдануубуз барабар в квадрат бөлүнгөн R. мында F борборго умтулуучу күч барабар м көбөйтүлгөн в квадрат бөлүнгөн R деген формула келіп чыгат экен балдар башкача айтканда а борборго умтулуучу ылдамдану барабар в квадрат көбөйтүлгөн R формуласынан F борборго умтулуучу күч барабар м көбөйтүлгөн амиго квадрат бөлүнгөн р деген формуланы алат экенбиз балдар эми келгиле балдар бирдиктерин чыгарып көрөлү а, а борборго умтулчу ылдамдануу барабар 1 метр квадрат секунда квадрат деп Не не үчүн себеби в квадраттын бирдигин ал жерге алып келип қойып жатабыз жана бөлүнгөн 1 метр рдин бирдиги катары барабар 1 метр бөлүнгөн секунда квадрат келип чыгып метр бөлүнгөн секунда квадрат адатта біз буга чейинки тааныган ылдамдануунун бирдиги болчу балдар билебиз муну жана ошондой эле F борборго умтулуучу күчтөн бирдигин чыгарып көрөлү M, бирдиги үчүн эмне алынат масса бирдиги үчүн килограмм алынат 1 килограмм көбөйтүлгөн 1 килограмм барабар бөлчөк сыгын абыз 1 амиго квадраттык метр квадрат бөлүнгөн секунда квадрат бөлүнгөн метр квадрат болот анда 1 килограмм жана ошондой эле метр бөлүнгөн секунда квадрат бұл 1 ньютонду берет деп биз балдар демек ньютон бул күчтүн бирдиги а борборго умтулуучу ылдамдануунун а барабар в квадрат бөлүнгөн р мында в Сызықту ұлдамдық. а борборго умтулуучу ылдамдык р айлананын радиусу ошентип нерсенин борборго умтулуучу ылдамдануусунун чоңдугу сызыктуу ылдамдыктын квадратының айлананын радиусына бөлгөндүгүнүн бөлгендігіндегі тигендігіне барабар болу эсептелинет балдар нерселердин төмөн қимылы бол жол менен қайсы үр учурда бір калыпта ылдамдатылган қимылға жақын болот жер бетіндегі жер бетінің шартында біз нерселерді ауада түшүүнүн байқайбыз. Аваның қаршылығы нерсенің қимылына қыйыла таасир етіп, алардың өзгөчө өзгөчө қанаты, қар қар бүртүкчөсү жана башка өңдүү жеңіл нерселердің ылдамдықтарын азайтады. Бұл мәселелерге башқа чайтқанда тік түшкен нерселерге абанын же нерселерден көрсеткен қаршылықтарына кейіншерек динамиканын закондорын окуган кезде қайрылабыз. азырынча абасыз мейкиндиктеги нерсенің төмен түшүү қандайча өтері жөнінді мәселені қарайлы узундугу 1 метрге жакын бир учу туюк экинчи учунда краны бар айнек түтүкчөнү алалык анын ичинде бытра жана куштун канаты бар деп элестетели айнек түтүкчө түтүкчө аба толтурулган кезде дегенде бытра андан кийин куштун канаты түшөрдүгүн билебиз балдар эгер түтүкчөдөн насос менен абаны сордуруп вакуум түссөк, жана түтүкчө көңтөрүлүп көңтөрүп нерсенин кыймылын байқасақ, анда бұл сүрөттөгү сыяктуу экөө бир убакта төмен түшөт биздин ушул биздин ушул жана ушуга окшош тажрыйбаларыбызды вакуумда баардык нерселер төмөн түшөрүн бирдей төмөн түшөөрүн көргөзөт эгер нерселер анча чоң эмес бир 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 жарым метр бийиктиктен түшүрүлсө Алардың түші уақытысындағы айырма анча сезілбейді. нерселер бірде эле уақытта түшкінде сезілет. Нерселердің ұшыл өңді көп түшүүлөрүнө байкоо жүргүзүшүп физиктер төмөндөгүдөй жыйынтыкка келишкен Нерселерден түші бейіктегі түші уақытысының квадратына пропорциялаш мисалы түшүү екі есе эсе ойсо, түшүү бейіктегі төрт чоң чоңоет мындай нерселердің төмен түшүү кыймылы төз сызықты бір қалыпта ылдамдатылган кыймыл болот деген жегендік келіп чыгат башкача чайтқанда, нерселердің төмөн түшүү кыймылы баардык нерселер үшін турактуу ылдамдануугажоу жогортодон жоғыр, жо, төмен бағытталған қымыл болот балдар эми тик жогору ғытылған нерсенин кыймылы қандай өтөт Бұл учурда көп тажрыйбалар көрсөткөндөй нерсе бір қалыпта ақырындатылған кыймылга келеді. нерсенин ылдамдануусу осы төмөн төмен кезиндегидей эле болот ошентип вертикаль жогору багытталган кыймылга келген нерселер эле жогорудан төмөн бағытталған бағытталған баардык нерселердей эле бирдей турактуу ылдамдануу менен балдар демек жер бетінде жақындаған жакындаган түшу түшүү кыймылынын негизги мүнөздөөчү чоңдығы бұл нерсе е болған ылдамдануу екен деген жыйынтыкка келебиз ұшыл ұшырларда төмен төмөн үші нерселер ээ болгон ылдамдануу жердин тартылуу талаасынын таасири астында чығарына чыгаарына ишенебиз төмен түшу үші нерселердин ылдамданусы жер бетіне жақын аралықта анын тартылуу талаасын мүнөздөйт деп айтсак болот биз жогоруда сөз кылган куштун канаты жана ошондой эле бытыроолорду же болбосо болсо эң эле салмаксыз жана өтө салмактуу эки нерсени бирдей учурда кое берсе алар кандай ылдамдыкты ардығы, жана кандай уақытта ар кандай убакытта келип түшөрдүгү туурасында ең алғашқылардан болып тажрыйба жүзінде дәлелдеп берген ұлы оқымышты, бұл галилея галилей болуп эсептелинет балдар Италиялық физик астроном галилей нерсенин эркин түшүү жана маятниктин теримелүү закондорын ашқан. инерция кубулушунун бар екендігін біріншілерден болып көрсеткен. ал термоскопты, жылуулукту өлчөөчү куралды ойлоп чыгарган астрономиялык изилдөөлөргө биринчи жолы телескопту колдонгон ал юпитер Спутниктерін күн тактарын жана чолпондун фазаларын ачкан улуу окумуштуу болгон балдар бул ылдамданууну эркин түшүү ылдамдануусу деп айтабыз жана жы тамгасы менен белгилейбиз жны аныктоонун көп так методтары бар эсептөөлөр жынын маанисин жердин берилген ордунан географиялык кеңдигине жана деңиз деңгээлинин биіктігіне көз қаранды екендігін көргізет. Ж еркін түшу ылдам данысы деп атылады. Ал 9 бүтін 10-18 метр секунда квадратқа бара бар. Бұл нерсе жоғырудан төменді көсті бағыт талғанда секундасына өзінің ылдамдан ұсын 9 бүтін 18 метр секунда квадратқа өлкшіті алат дегенде түшіндірет балдар. Ал жы тамғасы менің белгіленеді бизге эркин ү ылдамдануусу боюнча эгерде маселе берилип кала турган болчу болсо муну аны биз ж тамгасы менен белгилеп турактуу чоңдук катары тогуз бүтүн ондон сегиз метр секунда квадрат деген сан маанини ар дайым пайдаланабыз балдар эмесе келгиле формулаларды эсептеп чыгарып көрөлү в барабар в плюс минус ж көбөйтүлгөн т биз балдарадатта адатта жнын а ұлдамдан ұсын қойып қойып элек эми ошол жерге жерге түш түшүү ылдамдануусун қойып қарап көрөлү в егерде 0 нольго барабар болса, тактап айтканда нерсе тынч турса анда в барабар бар, плюсын минус ж көбөйтүлгөн т формасы келіп чыгат Жоғырдағы екі формуланын екі формуланы нерсе кандайдыр бір бийиктиктен түшкөндөгү маанисине анда H тамғасы менен белгілеп бұл Бұл деген дегенди H аш бар, в ой көбөтілігін т плюс минус ж көбөйтүлгөн т квадрат бөлінген 2 деген формула менен анықтап калат мында мында бара бар, плюс минус ж көбөйтүлгөн т квадрат бөлінген 2 деген формуланы алсак болот экен бул жерден анда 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 балдар в квадрат минус в нолевой квадрат барабар эки ж аш деген формула келіп чыгат дагы андан в квадрат барабар эки ж көбөйтүлгөн аш болып қалат балдар жана ошону менен бирдикте ушуларды жыйынтыктап аш барабар V квадрат бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн ж деген формула келіп чыгат балдар формулалардагы плюс белгиси ылдамдатылган ал эми минус белгиси ақырындатылған кыймылга туура келет ж ылдамдануусу а ылдамдануусу сыяктуу эле вектардық чоңдук демек анын үстүнө да жебелүү сызыкча белгиси қойлады. жогорудагы формулаларды тик өйдө ыргытылган же төмөн түшкөн нерселердин кыймылынын негизги формулалары болуп эсептелинет келгиле балдар анда эмесе биз бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы мен бүгүнкү сабагыбызда силер менен балдар борборго умтулуучу ылдамдануу жана борборго умтулуучу күч мына ушул эки физикалык негизги чоңдуктар менен тааныштык Біз бұлардың біріншіден маанисин түшінгін соң жаналардың алардын эсептөөчү формулаларына кененирээк токтолдук деп ойлойм балдар біз кийинки сабагыбызда мен жогоруда бүгінгі сабақта түшіндіріп берген формулаларды пайдалану менен мәселе да чыгарууга көнөбүз балдар анда месе, балдар үйүбүзгө тапшырма китебибиздеги китебибиздеги алтынчы көнігіні -көні өз алтынча іштеп шығарып көрөлү мен бүгін өтүлгөн формулалардын жардамы менен албетте эгерде түшүнбөй калсаңар анда біз кийинки сабагыбызда балдар мына ушул китебибиздин алтынчы көнүгүүсүндөгү маселелерди силер менен биргеликте чогуу чыгарабыз Бүгінгі сабағымыз ушу менен соғына келіп жетти балдар анда сақ саламатта қалыңыздар. қайрадан көрүшкөнчө саламатта тұрыңыздар.